Транспорт каражаттарын айдоочулар кошунунун Түштүк аймактык кеңешинин Жалал Абад шаардык айдоочулар союзунун автомектеби көп жылдык тарыхы бар. Аты айтып тургандай, союз мезгилинен тартып иштеп келе жатат. Көрөнгөсү кенен, тажрыйбасы мол автомектеп заман талабына жараша өзгөрүүлөрдү башынан өткөрүп келе жатат. Ушул эң негизгиси, ушу дипломуна, стажына карап, мугалимдерибиз мурунтан бери иштеп келгени күчтүү. Жалал Абад шаарында эмгеги сиңирген, автошкола жөнүндө түшүнүгү бар, жакшы, алдыңкы мугалимдер деп айта алам. Айдоочулар союзуна Жалал Абад шаарында, Пушкина 13-көчөсүндө жайгашкан. Албетте, биздин мугалимдер өтө күчтүү, мурунку, тажрыйбалуу, өз милдеттерин билген, өз иштерин билген жакшы мугалимдер десем жаңылышпаймын. Сабактары дагы күндүгө болот, жумасына беш жолу болот. Келиңиздер, жакшы билим берүүгө биз сиздерге даярбыз, ар дайым эшигибиз ачык сиздер үчүн. Курсанттар үчүн өз эрежеси бар жана окуу процессин иштеп чыккан автомектеп атын жакшы жагынан чыгаруу аракетинде. Заманбап техникалык каражаттар менен камсыздалып, курсанттардын татыктуу билим алуусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Ар бир курсант менен жеке иштешүү да каралып, теория менен практиканы айкалыштырышат. Ушу жолдо жүрүү эрежесин үйрөнүш үчүн ушул мектепти, автошколаны тандап алдым. Тандап алганыма өкүнбөйм. Ошо жакшы, баардыгы жетиштүү, агайлар жакшы сабак берет. Вожденияга чыктыңыз? Чыктым, вожденияга чыгып атабыз. Вождениядан дагы жакшы агайлар. Автошколаны алдындан билердим. Мен өзүм Курманбек Жусуев мектебинде окуганмын, үчүнчү мектепте. Бул автошколаны анчадан бери таанып, ушу өзүм өргөнөйүн деп келдим. Автошколага келдим, мана, Кудайга шүкүр, машиналар yangi минип, мана nima qilyapmiz, вождениялерге чыгып, o'qituvchilar o'ta to'g'ri, o'ta yaxshi manaka o'rgatishyapti. Hamma yog'i досконально yetib kelib, bir haftada 5 kun o'qiymiz. To'rtta mug'allimlar dars beradi, darslari o'ta yaxshi, tushunarli. Окуу жайга өзүмдүн эмем эле келдим окуйн деп. Жакшы окуп атабыз, агайлар баары жакшы сабак берет, түшүнүктүү. Мурда айдап жүргөнбүз, эми анча мынча без правил айдап жүргөнбүз. Азыр эми мына правиланы билгенден бери уже жакшы да. Эми ала элекпиз, эми алабыз да. Мына азыр окуп атабыз, экзамен, Б категория экзамен тапшырып, Кудай кааласа, экзаменден өтсөк, анан права алабыз. Жалал Абад шаардык айдоочулар союзунун автомектебинин материалдык техникалык базасы чыңдалган. Курсанттарга билим берүүдө өзгөрүүлөр кирип турат. Ишибиз жакшы, Кудайга шүгүр. Курсанттар келип атышат, билип атышат, суроолор көп, суроолорго жооп берип атабыз, кандай болсо правилага тиешелүү болгон суроолорду. Агайларыбыз жетиштүү. Теориядан берген дагы бир агайыбыз бар, устройство боюнча бир агайыбыз бар. Алар баардыгы өзүнүн, значит, билими боюнча жооп берип атышат, то есть түшүндүрүп атышат курсанттарга полный информацияны. Негизи изменение бар, ооба, өзгөрүү бар, өзгөрүү бар. Темаларында кичине дополнение бар, кошумчалар бар. Знактар боюнча обязательно кошумчалар кошулду быйыл. Мурда ошол кээ бир знактар жок болгон, азыр кошулду. Анан знактар өзү дагы бөлүнгөн. Мурда сегиз түрдүү болсо знактардын, азыр тогузга бөлүнгөн. Ар бири ошол өзүнчө бир мааниге ээ. Жалал Абад шаардык айдоочулар союзунун автомектеби Жалал Абад шаарында жайгашкан. Беш категория боюнча билим берген мекеме Пушкин көчөсүндө 13-дарегинде жайгашкан.